Былтыркы суу тартыштыгынан улам айыл чарба тармагында түшүм алуу жалпысынан 5% төмөндөп, дыйкан фермерлердин көпчүлүгү чыгашага учурады. Мындан сырткары азык-түлүк коопсуздугу да курч бойдон калып, жашылча жемиштер кымбат болгондуктан жергиликтүү өндүрүлгөн түшүмгө суроо талап көп болду. Бул багыттагы көйгөйлөрдү жоюу жана алдыдагы чакырыктарга даяр туруу маселеси айыл чарба министрлигинин коллегиясында талкууланды. Учурда былтыркы кургакчылыкты жана быйылкы кыштын кар жок болуп жаткандыгын эске алуу менен бардык аймактарда суу каналдарын, арыктарды тазалоо иштери активдүү жүрүп жатат. Суунун жетиштүү көлөмдө берүү боюнча эскилиги жеткен каналдарды оңдоо үчүн 1 миллиард сом каражат бөлүндү. Мындан сырткары буудайдын таза сортун алып келүү, унду кеңири камсыздоо планы да бар. Аны менен катар эле фермерлерди колдоо боюнча 15 миллиард сом кошумча каражат бөлүндү. Дыйкан фермерлер эми 6% жылдык өстөгү менен насыя алып, акыбалын жакшыртса болот. Бул маселени чечүп алганда азыр чоң реформа, чоң терең реформа айыл чарба министрлиги демилгеп, министрлер кабинетинин терең колдоосу менен баштады. Бул реформанын алкагында айыл чарба секторубуз боюнча экономикалык секирик пландаштырып атабыз. Бул маселе боюнча өкмөттүн атынан айыл чарба министрлигине быйылкы экономикалык өсүшүнө 5%дан кем эмес ички дүң продукция темп өсүү боюнча тапшырма койдук да. Бул реформанын алкагында албетте чоң суроолор болот, чоң чакыруулар бар, бирок биз министрлик менен кошо кабинет, министрлер кабинети кошо, значит, бул маселенин баарын чечкенге даярбыз.